Жерлерди мыйзамсыз басып алып, турак жай куруу бул көйгөй өзгөчө Бишкек шаарында курч эле. Маселе четинен чечиле баштады. Ушул тапта Таштанды полигонунун айланасына салынган тамдарга техникалык паспорт берүү боюнча жумуштар жүрүп жатат. Жалпысынан Бишкекте техпаспорт даярдоо үчүн 9 миңге чукул арыз түшкөн. Анын 7,5 миңге жакыны ошол ордуларында ченеө иштери жүргүзүлүп, 4400'ten aşık техпаспорт даярдалып берилди же. 690 арызга кайтарып берүү болду. Анткени көп суроолор чыгып атат. Бири-биринин үстүнө отуруп алгандар бар. Парктардын ичинде отургандардын суроолорун чечкен жокпуз. Анткени баягы генплан боюнча өзлөрү парковый зона болуп эме болгондон кийин анын ичине куруп алган. Өлкө боюнча 30 миң гектардан ашык аянтка турак жайлар мыйзамсыз салынган. Алгач 13 миң гектар айыл чарба жери трансформацияга каралган болчу. Бирок президенттин тапшырмасынын алкагында өз билемдик менен курулган үйлөр такталган. Анда бир гана айыл чарба багытындагы эле эмес, Токой фондунун өнөр жай объектилери түшө турган жерлерге да тамдар салынганы аныкталган. Президент 5 апрелде жер укуктук мамилелерди жөнгө салуу жөнүндө мыйзамга кол койгон. Ошол тапшырманын алкагында изилдеп көргөндө 32 миң гектардай жер трансформацияга азыркы мезгилде пландаштырылып жатат. Тактаганда 100 миңден ашуун үйлөр салынып кетиптир. Салынган үйлөргө техпаспорттарды алынып башталган. Бирок азыр эми мына мыйзамды күтүп турганбыз. Азыр эми Кудай буюрса ошол азыркы мыйзамдын талабына ылайык келген жерлердин баардыгына мамлекеттик актылар бериле баштайт. Мындан ары мыйзамсыз жер басып алып, ар кандай курулуштарды курууга жол берилбейт. Тиешелүү жарлыкка президент кол койду. Өлкө башчынын расмий сайтындагы маалыматта тиешелүү мамлекеттик органдардын аракетине карабастан өз билемдик менен жерлерди ээлеп алуу уланып жатканы белгиленген. Негизинен менчик ээлеринин тиешелүү аянтын кеңейтип алган учурлары арбын кездешет. Мыйзамсыз унаа токтотуу жайын уюштуруу, гараж, күркө, дүкөндөрдү жайгаштыруу жана тосмолорду коюп, жер тилкесин өз билемдик менен кеңейтип алуу кеңири жайылган. Мындан ары өз билемдикти токтотуп болтурбоо үчүн президенттин облустардагы өкүлдөрүнөн тартып шаар мэрлери, айыл өкмөт башчылары, укук коргоо органдары жана жер суу мыйзамдарын сактоо маселелери боюнча көзөмөлдөө жана контролдоо чөйрөсүндөгү ыйгарым укуктуу органдар биргеликте иш алып барат. Алар мыйзамсыз ээлеп алуу фактыларын болтурбоо боюнча чаралардын комплексин иштеп чыгып, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп турушат. МВДнын сотрудниктери менен биз болсо 212 беренин негизинде кат түрүндө жөнөтүп турабыз да. Ушундай факт болуп атат, самовольный захват болуп атат земельный участоктордун. Ошол участоктарга чара көрүп бериңиз депчи. Укук камсыздоо органдары алар тастыктайт да ошол фактыларды. Каждый жыл массивде квартальный комитет, жана МТУ деген органдар бар. Ошолор менен чогуу иш алып барып, мыйзамсыз салган эмелерге заранее келип тыюу салып эметкенге аракеттер, жумуштар болот да. Жарлыкка ылайык капиталдык курулуш объектилеринин курулмалардын участоктарын ээлеп алууга жол бербөө үчүн жер участоктарынын чектерин белгилөө боюнча жеринде кадастрдык иштер жүргүзүлөт. Айыл чарба багытындагы жерлердин натыйжалуу пайдаланылышына көзөмөл күчөтүлөт. Мындан ары убактылуу берилеби же менчикке берилеби, ошол жердин багытын өз багытында иштетиш керек. Эгер багытын өзгөртүп, өзүмдүн билимдик менен ар кандай түрдөгү эгер курулуштарды куруп алышса, анда 5 жылга чейин эркинен ажыратуу да каралган. Ошонун алкагында президентибиздин жарлыгы дагы чыкты. Мындан кийин эч кандай ошондой жерди басып алууга дагы, же болбосо берилген жердин багытын өзгөртүүгө дагы жол жок. Ички иштер министрлиги өз билемдик менен жерлерди ээлеп алуу фактыларын таап, укук бузгандарды мыйзамга ылайык жоопкерчиликке тартуу боюнча иштерди күчөтөт. Ал эми архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттиги жеке жана юридикалык жактар жер участогун өз билемдик менен кеңейтип алган учурларды укук бузуулар жана жарандык кодекске ылайык ыкчам карашы шарт. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.